Елочка, праздничный час, каждой иголочкой. Балатыдай жасанып, көздөрү кубанычка толгон бул бөбөктөр акимдин Балаты майрамына чогулушту. Жаңы жылдык жаркын маанайга чулганган бул залда бөбөктөр ырдап, бийлеп, өздөрү даярдап келген өнөрлөрүн тартуулашты. Кубанычка толгон бөбөктөрдү Бакай Ата районунун акими Алгынбай Имаров куттуктап, белектерин берди. Мына мектеп окуучулары, сиздерди биз эң жакшынакай, мыкты деп ар бир мектептен мына бүгүн ушул жерге 50 башчылап баланы чакырып отурабыз. Сиздерге кааларым, менин досторум, мынакей жаш жеткинчек балдар, кыздар. Эң биринчи Кудай Таалам бекем ден соолук берсин. Ата энеңерди, эжеңерди, бир туугандарды сыйлагыла. Силер биздин келечегибиз. Мына жаштар жакшынакай билим алып мектептен келечегиңерге кадам таштап, Кудай буюрса, силер да ушу бойго жетип, чоңоюп, ушу кыргыз мамлекетине бир канатын көтөрүп кызмат кылат деген ниеттебиз. Майрамга райондогу көп балалуу, аз камсыз үй бүлөлөрдүн балдары жана мектептин алдыңкы окуучулары чакырылган. Акимдин балатысында биздин район боюнча 50 окуучу чакырылды. Ал жерде аз камсыз болгон, жарым жетим, тоголок жетим жана ошондой эле окуудагы ийгиликтери бар алдыңкы катардагы окуучулар чакырылды. Бул жерде 22 мектептен, бардык мектептен 2ден, чоңураак мектептерден 3төн окуучу чакырылды. Жаш курактары 6 жаштан 12 жашка чейинки балдар. Район акиминин Балаты майрамы кичинекей бөбөктөр үчүн өзгөчө белек болгонун белгилешип, ыраазычылыктарын билдиришти. Эме жакты мага жаңы жыл. Султан Алы Кушубак мектебинен келдим. Акимдин майрамынан келдим. Жакты, белек алдым. Майрам сонун болуп отур. Бул жакта баары жакшы өтүп жатат, мага жакты баары. Мага жана жада калса белектерди беришти, баары сонун. Бакай Ата районунун акиминин Балаты майрамы шаңдуу маанайда белгиленип, бөбөктөр үчүн концерттик программа тартууланды. Айжамал Байырбек кызы, Мелиса Элебесов, Эркинай Жумабекова, Бакай Ата району.